Бүгүн анды дуга хартыскага төрөтчү күнө. Кенники кемге ытча жон Instagram социалдык сетимигер ологун керчигиттен бу хатардан Россиядеги хартыскалары таарар болду. Олордун үгүстөрү хартыскага төрөйүнөн үлүйячилер сороктор устунан беж алатын сагылдылар. Аны күе фотографа кайдагай, Сегилия Уйгланы партнягина сюжеттер көрүн. Хотугулу Ильини, Федеральный университет, автодорожный факультет Битербит, Вова Башкарев, фотоаппараты Магнеги Курустан, Эрелях Догор Оңостубут. Осуджонар Иделях Тумсилера, Салах Санытар, Фотокрос Ден Кюрагаркаен, Антон Канатанан, Харска Тюхеринен Ильхибит. Бастан, КВН Джаритнаратим, Саха КВН, Антон Сыевая, Харска Бабута, Харска некоторые тенге бис булан, гимнастика Джаритнаван, Эдерсас Гүлүмгүмү жолог түгөнүн Харскага түхөрөр бууваны Джон Бэйбейттен истеген Instagram ситимигер түхөрүлөрүн Сергей көрөн ыңыраллары бит. Ол курдук фотограф болуу бул күндөргө казда уруу кээхете кетеэр. Свайба барары жыбын заказ кетбите. Вот свайба түхөрө барыктакпын толору күндөн болор. Невеста таңнарыттан сагалаан кээхэ тор кирен үрүлөрдү түхөрөктакпын. Быйыл үтөө жаласылын уна Жукускай корот үбүлөйүн көрсө, алты сүгүлүн Жукускай олохтоктор характерынан хартыска күрага салканар. ТХХ Истебатын академиятын устужуна Костя Иванов бул күрага кыттары белемнене сылжар. Кине ордук түңү короту түхөрөрүн себилүр, айылга керек өстүүлөрүн үйрөтөр. Хас кемгер или хайыны түгүнү. Кыхын адды атакачым тоже тымный магай. Камераны тоңа халар алыгын. Аныгы уяга хартыска түхөрүнүн жыртыны билде кеңейте. Упсыстыбага дагыны хартыска сүрүлмесине ылар. Маны серге аныгы техника сайдан бел үрдүккө камераны көтүтөн кең алаагы тырымны ротарда короты бүтүнүү кабан түхөрү каса болла. Онан хартыска түхөрү туспа искусство. Уйгуланы Портнягина, Владимир Таюрский, Саха телевидениеда, Жакуска.